Кебир учурда дарат маселесин козгосоң, бул молдокелер примитивный эле баягы тема дарат анан тигиндей мындай деген маселени көтөрө берет. Эй, диндин өзөгү ошол болот пайбы? Аллахтан сага келе турган нусрат. Эмнеге байланышты? Сенин Аллах Таалага болгон мамилеңе байланышты. Сенин бул мамилең эмнеге байланышты? Тууганың даратыңа байланышты. Дарат намаздын ачкычы. Намаз бейиштин ачкычы. Ошон үчүн дарат маселеси өтө маанилүү. Тазалануу маселеси мусулман үчүн өтө маанилүү. Эгерде тазалануу маселеси мусулман үчүн маанилүү болбосо, биринчи алгачкы буйруктардан болуп келбейт эле тазалануу намаздан мурун келе атпайбы туганым? Тазалануу буйругу намаздан мурун келе атат. Өтө маанилүү булардын баары.